Квартирный бизнеске салынган ушул үй срочно сатылат. Биринчи этажга алты квартираны киргизе алат экенсиздер, экинчи этажын көрсөңүздөр, жалпысынан 12 квартираны киргизе алат. Кызыл кирпичтен салынган, сейсмопояс, колонна, ортосу монолит менен болгон. Бул жагында болсо парковкага да кенен жай калтырылган. Кызыл Аскерде жайгашкан, жол асфальт, центральный канализация, природный газ, баары бар экен. Кудайберген базарларда жакын аралыкта болуп калат, туугандар. Сатылуучу объект Кызыл Аскерде жайгашкан. Сиздер баруу үчүн центральный көчө, Дэн Сяопин көчөсү жана Сельсоветский көчөнүн кесишин өйдө карай туруп, Орозова көчөнүн солго бурулганда объектибиз жайгашкан. Мынакей, бул жерде жүргөн көп эле автобус маршруткалар бар экен. Бул Грэнд Палас деген ресторанга ориентир алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы, дареги Кызыл Аскер, Орозова көчөсү, 77- даректе жайгашкан. Жанакы эле Сельсоветский көчөсү менен келсеңиздер болот, бул жагынан Казакова көчө менен келсеңиздер болот. Участогу 4,75, 5 сотка жакын. Чек арасы мынакей, могу бийик забордон бул жагы, мына бул бийик заборго чейин, бүтөр жерине чейин. Жол кенен асфальт, электр энергиясы, суу, природный газ, баары бар экен, центральный канализация. Мынакей, кирсеңиздер, бул жерде алды ушундай бош жери, төрүндө болсо биринчи этажы алты квартираны, анан экинчи этажын жүрсөңүздөр, дагы бир общий 12 квартираны өзүнө киргизе алган ушундай чоң квартирный бизнеске салынган помещение. Мындайга узун, туугандар, азыр мындай капталынан көргөзсөбүз. Бул тарабына болсо кошокана же болбосо квартирант көп болсо, парковка кылып коесуздарбы, аны өзүңүздөр байкайсыздар. Мынакей, кызыл кирпичтен, 1,5 кирпич, сейсмопояс, колонна, ортосу моундай монолит, туугандар. Жакшы кылып салганбыз дейт кызыл кирпич менен. Кошунага чейин менен ушундай аралыгы и үйдүн аркы тарабына дагы заборго чейин аралык ташталган. Керектүү документтер, кызыл китеби полный бар экен, түзмө түз ээси менен байланыш болот. Ички тарабы боюнча айтсак, караңыздар, бул эшиктен кирет. Киргенде бир жагы ванна, душ, бир жагы кухня болуп туруп, могу жерден бөлүнөт, караңыздар. Кийинки эшиктен кирет, бул жагы ортосунан бөлүп туруп эки бөлмө болот экен. Кааласаңыздар, чоң бир ушундай бөлмө калтырасыздарбы же мондан эки бөлмө кылып, негизи план болгон, туугандар. Ушундай менен, ушундай проект менен бирөө. А кийинки бөлмөсү болсо, бул башкача проект экен. Бир эшиктен киресиздер, бул жакта эле киргенде оң жакта душ, ванна, бул жагында болсо кухня болот экен. Дагы бул бөлмөнүн өзгөчөлүгү, тиги экөө болсо, бул бир бөлмө болот экен, туугандар. Мынакей, монтип бөлүнөт. Бул деле ошол эле бир бөлмөлүк проект менен бул жерине бөлүнөт, кухня, ванна. Негизинен азыр Кыргызстанда туризм деле өнүктү. Кааласаңыздар, мейманкана кылып коесуздарбы, кааласаңыздар, квартирант киргизип коесуздарбы, аны өзүңүздөр байкайсыздар, туугандар. Экинчи этажга план болгон, сейсмопояс, колонна, ортосу плита болуп, монолит болуп куюлган, туугандар. И бул турадан кошунага чейин дагы кенен ушунча аралык, туугандар. Экинчи этаж болсо, мынакей, бул жака чейин плита, монолит чыгыптыр, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы: мектеп, бала бакчалар тегерек четте бар. Бул жагынан шлагбаум, Ош базары тарап, бул жактан Кудайберген, Геология базарлары, Дордой Моторсторго жакын болуп калат, туугандар. Баасы 120 000 доллар сурап атыптыр. Номери 0501 26 53 32. Бир аз дагы сотулашабыз, сүйлөшөбүз дейт.